Бул азыркы күндө 22 кандидаттын чыгымдарынчы, могу чечимди кабыл алсак, бул чыгымдарды ким жабат? Биз баягы взносторду кайтарабыз, а чыгымдар боюнча бир ойлор бар. Аны эми бул отурумдун алкагында айтылбайт. Түшүнүктүү. А биздин урматтуу азыр жыйынга катышып аткан талапкерлер деп койсок болот, арызчылар, алар сотко кайрылган болчу да, БШК менен эметип соттошкон да. Ооба. Бүгүн жаңы жагдай менен карап берип атабыз да, то есть Ооба. получается, по вновь открывшимся обстоятельствам. Да. Сами Информация МВД, да. То есть не МВД здесь это не виновата, то есть получается, сама ситуация, то, что мы пересматриваем. Да. Понятно. Ваш доктор А клиникасы — мекендештердин саламаттыгынын сакчысы.